Президент Садыр Жапаров Кабар улуттук агенттигине курган маегинде селден жабыркаган каза болгон жарандардын жакындарына көңүл айтты. Ошондой эле селден жабыркагандарга мамлекет тараптан жардам көрсөтүлөрүн билдирди. Муну менен катар элди турак жайларын камсыздандырууга үндөдү. Барып комиссия түзүп жеринен көрүп текшерип чыккыла жабыркагандарга мамлекет тараптан кандай жардамдарды беришибиз керек экен сунуш киргизгиле деп Акылбек Үсүнбековичти жиберген. Эми эл журт дагы турак жайларын камсыздандырып каттап койгонду үйрөнүшү керек. Камсыздандырылган үй болсо селден бир жер титирөөдөнбү, өрттөнбү же табиаттын башка кырсыгынан жабыркап калса, мамлекеттик камсыздандыруу компаниясы тез арада толук ордун тургузуп берет эле. Ошондуктан учурдан пайдаланып бардык жарандардан мамлекеттик камсыздандыруу компаниясына мүлкүңөрдү каттаткыла дейт элем. Көп деле акча болбойт. Кокус кырсык болсо камсыздандыруу компаниясы мүлкүңөрдүн ордун толук толтуруп берет. Ал мамлекеттик компания мамлекеттин көзөмөлүндө болот, деди Садыр Жапаров. Бүгүн 17 июлда Ош облусундагы селдин кесепеттерин жоюуга өзгөчө кырдаалдар министрлигинен 379 куткаруучу жана 44 техника тартылды. Бул тууралуу ведомстводон билдиришти. Маалыматка ылайык, учурда облустун Карасуу районунда 370 куткаруучу, 15 инженердик, 24 атайын техника жана 19 мотопомпа менен селдин калдыктарын тазалоодо. Ал эми Ош шаарында 25 куткаруучу, 5 инженердик техника менен иш алып барууда. Белгилей кетсек, 16 июль күнү Карасуу районунда суу кирген 718 турак үйдүн 602 тазаланып бүттү. Ош шаарынын Төлөкан жана Жапалак айыл аймактарында 183 турак үйгө, 2 социалдык объекттерге, 10 эс алуучу жайына жана борбордук базардын 785 соода түйүнүнүн сел суусу кирген. Күн мурун жалпы 168 турак жай, 2 соцобъект тазаланып, 140 метр куб сел калдыктары чыгарылды жана 9000 чарчы метр аянт зыянсыздандырылды. Селден кесепет терин жоюуга жергиликтүү тургундар, саудагерлер жана жарандык коргоонуу кызматтары да иш алып барышты. Маселен, Ошто 181 жумушчу, 9 инженердик техника, Карасууга 491 кызматкер тартылган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Чүй району боюнча өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн офицерлери өрттү көзөмөлдөө кызматынын инспекторлору менен биргеликте район аймагында дыйкандарга жана айдоочуларга кылкандуу дан эгиндерин ооруп жыйноодо коопсуздук эрежелерин сактоо боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Белгилүү болгондой, азыркы тапта кылкандуу дан эгиндерин ооруп жыйуу учуру кызып турган чак. Бул учурда өрт чыгуу тобокелдиктери да күчөйт. Буга байланыштуу комбайндын өрт өчүрүүчү шаймандары текшерилип, коопсуздук эрежелери жазылган баракчалар таркатылды. Ошондой эле район аймагындагы эс алуучу жайларда өрт жана суу коопсуздугу тууралуу нускамалар өтүлүүдө. Эс алуучуларга өрт коопсуздук эрежелерин сактоо, буга катар жаш балдарды тыюу салынган жайларда сууга түшүрбөө, тыкыр көзөмөлгө алуу жана сактык чараларын сактоо эскертилди. Эскерте кетсек, коопсуздук эрежелери сакталбагандыктан ар кандай кырсыктар катталып, адам өмүрүн алган учурлар да болуп келет. Мындан улам өлкөнүн кызматкерлери коопсуздук эрежелерин сактоого чакырат. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети акыркы мезгилде айрым белгилүү блогерлер жана интернет активисттери тарабынан абийирсиз иш аракеттердин фактылары байкалып жатканын билдирди. Маалыматта алар УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин атын жамынып, акча берсе жарандардын ар кандай маселелерин чечүүгө көмөк көрсөтүүнү убада кылып жатышканы айтылат. УКМК кабылдамага берилген жарандардын арыздарын жана кайрылууларын, ошондой эле электрондук почтага келген каттарды, жарандардын кайрылууларын кароо тартиби жөнүндө мыйзамдын ченемдеринде карайт. Буга байланыштуу абийирсиз адамдар тарабынан алдамчылык фактыларына жол бербөө максатында коомчулукту билип туруп мыйзамсыз аракеттерди колдонбоого, мыйзамда белгиленген тартипте УКМКнын дарегине кайрылууга чакырат. Атайын кызматтын төрагасы менен тааныштыгына жамынган адамдар тарабынан алдамчылык аракеттерден жабыр тарткан жарандарды 0312 62 05 85 номерине кайрылууга чакырабыз, деп айтылат маалыматта. 2024 жылдын 3 июлунда Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгына жаран арыз менен кайрылган. Кайрылуусунда Соколук районунун Военантоновка айыл өкмөтүнө караштуу 271 контурундагы өзүнө тиешелүү 1 гектар айыл чарба багытындагы жер тилкесин белгисиз бирөө жер тилкеге ээлик кылбастан башка жарандарга сатып жибергенин билдирген. Бул факт Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгына катталып, Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 209 жана
212 беренесине негизинде кылмыш иши козголгон. Ыкча мүлктү иш чараларынын жүрүшүндө Чүй облусунун ИИБнын кызматкерлери тарабынан жогорудагы кылмышка шектелип, мурда ушул сыяктуу кылмыштарды жасагандыгы үчүн бир нече жолу соттолгон жана юстиция министрлигинин алдындагы пробация департаментинин көзөмөлүндө жазасын өтөп жаткан 1971 жылы туулган жаран кармалган. Учурда кылмышка шектүү убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Тергөө иштеринин жүрүшүндө шектүү жаран жер участкаларын мыйзамсыз ээлеп алуу жана аларды сатуу сыяктуу 20 ашык фактыга тиешеси бар экендиги аныкталган. Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгы аталган жарандын кылмыштуу кыймыл аракеттеринен жапа чеккендер болсо, Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын же Нөөмөт бөлүмүнүн 0312 4301 27 4388 85 телефондоруна кайрылууга чакырат. Буга байланыштуу Чүй облусунун ички иштер башкы башкармалыгы жер тилкелерин мыйзамсыз басып алуу, курулуш иштерин жүргүзүү жана сатуу сыяктуу иштер кылмыш жоопкерчилигине тартыларын эскертет. Бүгүн Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлери унаа айдоочуларга жол жүрүү алдында толук эс алуунун маанилүүлүгү боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүштү. Жетиде эс алып, как положено эс алып чыгабыз. Таластан келе атырык. Биздики 6 саат, 7 саатка чейин келе жол. Оштой эмес, 14 саат эмес да бизде. Эми 7 саатка мисалы үчүн могу байкелерин деле билет болуш керек, баары эле жашынакай эле. Уйку анда эме деген жок, кудай сактасын, уктамай эл салгандан кийин как положено уйкуну кандырып ушуларды аман эзен жеткизип рахмат деген сөзүн угуп анан өзүң ыраазы болосуң, ага чейин жүрөгүң да тынчыбайт, анан көрө жол аман эзен жетип алалы. Ошол эле мурда чыкканбыз, азыр мурда эми чыгып азыр жол кырсыктары деле болуп атат көпчү. Эми ошол бизге сабак болду да. Азыр эми Бишкекке барып бир күн уктап эс алып анан чыгабыз да. Буга чейин болгон, уктабай чыккан күндөрчү. Мен азыр мисалы канча экилерге барып калам, ошондон эс алуу болот, 12 саат как положено уктайбыз. Клиент аерде толтура эмес, баары эле жүктөп чыга турган. Азыр андай жок да, техника көп азыр. Жана 18 месталык спринтерлер көп. Мурункудай андай туда обратно деген кыла албайсың. 2 жыл болуп калды уже чындыгындачы. Мурун кылып иштечик ошондой. Мурун бир аз болгон. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын кызматкерлери айдоочуларга сапар учурундагы сергектик жол кырсыктарынын алдын алаарын айтып, узак сапар алдында кеминде 7-8 саат уктоо зарылдыгын белгилешти. Качан чыктыңыз эле? Бишкекке барып атасызбы? 8:30 да чыктым эле. Чүй жайлардан эс алып туруп жолго чыгыңыз хорошо. Бишкек талас каттайсыңар. Бирок эми азыр биякта айткандай барып келген айдоочулар бар да бүгүнкү күндө, э? Бир күндө барып кайра обратно келет. Барбы? Бар да. Аны жашырбай эле айтыш керек негизи, туурабы? Ошон үчүн эми аргандай болуп калат. Тияктан машина жок болуп калат. Баягы аябай шашылган адамдар бар. Келген адам мен бүгүн келдим деп эле жата албайт дейм. Өзүнүн состояниясына карап көрөт. Күн жарык болсо, жол жакшы болсо, баягы кишилерди, пассажирларды калтырбай алып кетип жүрүшкө туура келет. Мунун баарын эмнеге жүргүзүп атабыз байке? Бул айдоочуларга түшүндүрүү иретинде жол кырсыктарын алдын алуу максатында. Ошон үчүн силер дагы барсаңар бир эле КАИ жол коопсуздугун камсыздабайт, айдоочулар да жардам бериш керек. Ошон үчүн эс алып алып, уктап алып анан жолго чыгыш керек. Сураныч. Бүгүнкү көйгөй ушу жай мезгилинде башка облустардан ушу алыскы аралыкта жүргүнчү ташып жүргөн автоунаалардын көбү чарчаган маалда болушу, чарчаган абалда болушат. Кээ бирлери бар, бир жолу келип кайра экинчи каттамга чыгып кеткен айдоочуларды ошолорго бөгөт коюп түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, бүгүнкү иш чаралар ошол негизинде өтүп жатат. Кырсыктардын олуттуу саны айдоочулардын чарчоосунан улам болоорун статистика көрсөткөн. Мындан улам бул сыяктуу түшүндүрүү чараларын эми убак-убак менен өткөрүп туруу пландалууда. Ушу 6 ай ичинде Чүй облусу боюнча ушу именно ушу айдоочулар уктап кетип жол кырсыгына кабылгандар 9 жол кырсыгы катталган. Анын ичинен 4-төө каза болуп 21 киши жаракат алган. Ошо айдоочуларга жеткизгенибиз, кызматкерлерге ар бир нускамада ушу айдоочулардын акыбалын карап, жүрүм турумдарын байкап, ошо чарчаган убагы болгондо токтотуп, ушу Сосновка постунда же болбосо Толкун постуна туннелден өтүп
начарырак болсо токтотуп ошо уктатканга аракеттерди кылып иш чараларды өткөрүп турат. Бул ар бир нускамада бул эң биринчи басым ошого каралып атат да. Ошондой эле жол эрежелерин сактоонун жана автоунаалардын техникалык абалын дайым текшерип туруунун зарылдыгы эскертилди. Белгилей кетсек, Чүй облусу боюнча 4 мобилдик жана 1 стационардык автоураган программалык комплекси бар. Республикада 5 стационардык постторду 15 июлдан тарта тесттик режимде коопсуздук курун тагуу текшериле баштады. Ошондой эле 1 августтан тарта айдоочу жана жүргүнчү тагынган коопсуздук куруу көзөмөлгө алынат. Эреже сакталбаган учурда 1000 сом айыппул салынат. Бул урагандын камерасы посттон 700-800 метр ылдыйда турат. Ошол жака орнотулган. Ар кандай нарушениялар менен, ар кандай издөөдө жүргөн машиналар, жол кырсыгын ДТП кылып качып кеткен машиналар жана башка убактылуу учеттон чыгарып койгон машиналарды кармап берет. Былтыр азыр бир 3 ай болуп калды. Скоростной режимди да кошуп бул жака кармап атат. Ар кандай нарушениялар бар, ошол учеттон чыгып кеткен, убактылуу хожоиндары машинаны убактылуу учеттон чыгарып таштаган, жол эрежесин бузуп кетип калгандар, жана коопсуз шаар боюнча штрафтар көбөйүп кетип төлөбөй жүргөндөр, издөөдө жүргөн машиналар, ушул системалар. Нурайым Бейшиналиева, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй. Мидер Шатемиров автомеханик кесибин өз алдынча эле өздөштүрүп алган. Буга чейин расмий тастыкталган документи жок эле техникалык тейлөө станцияларында иштеп жүргөн. Жакында гана көз карандысыз сертификациялоо жана валидациялоо борборуна кайрылып, ал атайын комиссияга билген ишин практика жүзүндө көрсөтүп, тапшырмаларды аткарды. Көбүнчө эле усталардын мындай сертификат бир өзүнүн кесиби боюнча өзүнүн профессиональный деңгээлин аныктаган бир эч кандай кагазы жок да. Биз азыр бүгүнкү күндө бир топ болуп ушул сертификациядан өтүп жатабыз. Ушул бизге баарыбызга тең, баары бир кандайдыр бир баары тең уровеньдеги балдар баарыбызга тең ушул сертификацияны өтүп иштеп жатканда ошол сертификатты биздин кардарлар көрүп бизге ишенчилиги пайда болот. Бул жолу Кара Балта техникалык экономикалык колледжинин базасында 12 талапкер автоунаа оңдоо боюнча билимин сынашты. Тиешелүү талаптардан өткөн соң алар өз кесиби боюнча тастыктамаларды алышат. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн айтымында бул саамалык жумушсуз жарандарды иш менен камсыз кылууга шарт түзөт. Иш алып барып аткан автослесарлар бүгүнкү күндө көбүнчөсү эле үйрөнүп тийиштүү иштер алып барып, бирок сертификаттары, тийиштүү дипломдору жок иш алып барып атышат. Ошолорду бүгүн 12 адам келип ошо катышып атат. Өзүн көзүн билет, бирок тийиштүү документтер алган эмес да. Анда ошолору тийиштүү документтер менен камсыз атат. Бул менин оюм боюнча абдан керектүү иш болуп атат, абдан чоң иш болуп атат. Ушу тапта өлкөдөгү алдыңкы 8 тажрыйба борборунда 28 артыкчылыктуу кесип боюнча сертификациялоо иштери жүрүүдө. Көз карандысыз сертификациялоо жана валидациялоо борборунун негизги максаты жумуш менен камсыз кылуу. Артыкчылыктуу кесиптерди биз ушул жараяндан балуу жараяндан компетенцияларды балуу жараяндан өткөзүп отурабыз. Бирок мынакей ушул август ичинде дагы ар бир лицейлердин базасында жүргүзмөкчүбүз. 28 кесипти тең камтыйбыз деген астыбызда чоң план туруп атат. Бул эми заман талабы, ушул ички жана эл аралык эмгек рыногунун талабы. Баалоо жана сертификация өткөрүүгө негизги кызыктар тараптар жумуш берүүчүлөр, кесип билген, бирок аны тастыктоочу документи жок жарандар борборго арыз менен кайрыла алышат. Жанара Эсенова, Данияр Телебалдиев, УТРК Чүй, Кара Балта шаары. Эмгек менен көрккө келген дыйкан талаалары. Азыркы тапта мында иш кызып турган чагы. Рамис Рамазанов да кезектеги сугат үстүндө. Ал быйыл 5 гектар жерге дарбыз эккен. Бул поздний арбуз болуп калат. Азыр сугат иштери биринчи жолу жүрүп атат азыр. Азырынча бул сугатка чейин отодук буларды. Трактор менен да өтөт, анан кол кишилер да салабыз. Кол менен да отоп чыгат. Түптөрүн ала албайт трактор. Ошол себептен биз кол менен да отоп чыгууга аракет кылабыз. Көп жумушту талкуу болот бул арбуз. Бул арбуздун ар бирин кармап, ар бирин мындайча айтканда балапан чоңойткондой эле чоңойтобуз. Мисалычы, ар бирине күн тийбегендей кылып, күйүп кетпегендей кылып, жалбырактар күн ысып кетсе үстүн жаап, жалбырактар менен саргайып кетпешин аракет эме кылабыз.
Ал бул пленкалар тартылган себеп пленкалар астынан нымдолукту көп сактайт да, ошон үчүн 1-2 саат, 3 саат ушундай аракеттер жасайбыз. Сууну көп талап кылбагандай кылып. Дыйкан 7 жылдан бери дарбыз өстүрүп келет. Бул арада өсүмдүккө туура кам көрүүнү жакшы эле өздөштүрүп калдым, дейт ал. Айтымында гектарынан 30 тоннадан өйдө түшүм алууга болот. Быйыл да дарбыз талаасы берекеге толот деп күтүп жатат. 35-40 тонна. Жакшы бери дегени 45 тонна болот. Жергиликтүү сатабыз, чет өлкөгө да кетет, мисалы Казакстан, Россияга да жөнөтөт. Ошол аяктан көбүрөөк келгенде спрос көбүрөөк болгондо, мынча айтканда бизге да жакшы болот дыйканчылыкка дагы. Акталып биз акчабызды дагы көбүрөөк жакшыраак алабыз дегендей да, айлык сыяктуу айлыктарда төлөп беребиз. Мисалы дыйкандар да бар, бир дайыма жүрөт постоянно. Алардын да айлыгын да төлөп беребиз, эл салганга дагы. Ушул тапта дарбыздын эрте бышкан түрлөрү түшүм бере баштады. Сортуна жараша күз мезгилине чейин жыйнала берет. Жалпы жонунан Жайыл районунда бакча өсүмдүктөрүн өстүргөндөр арбын. Ошондой эле жашыл чай айдагандар да көп. Алардын бири 15 гектар жерге сабиз эккен Сарди Равиль. Кабинар ширине та. Азыр ото чөптөрдөн тазалап жатабыз. Ар бир этапка тыкыр көзөмөл керек. Биз экологиялык таза табигый жол менен өстүрүүгө басым жасагандыктан ото чөпкө каршы химиялык жолдон баш тартабыз. Айылдан жумушчуларды чакырып акы төлөп берип эле утоп чыгабыз. Биздин бардык аракетибиз алуучу ыраазы болгондо гана акталат. Да, там некоторые части этот поля уже бросили. Тамчылатып сугаруу ыкмасына өткөнү быйыл түшүм жылдагыдан да жакшы болот деп болжонууда. Убагында жер семирткичтерди берип, курт кумурска, зыянкечтерге каршы дарылап жана негизгиси нымдуулукту туура сактап турууга бул абдан ыңгайлуу. Вот сейчас в данный момент у нас прополка идет. Тамчылатып сугаруу сабиздин түшүмдүүлүгүн жана сапатын кыйла жогорулатууга мүмкүндүк берет экен. 4 күндө бир суу коюп берип жатабыз. Ушул эле тийиштүү нымдуулукту кармоого жетип жатат. Саналуу күндө дүркүрөп өсүп алгачкы натыйжасын көргөзө баштайт. Даамдуу жана сырткы көрүнүшү да талаптагыдай болгон үчүн биз өстүргөн сабиздер жергиликтүү базарларда өз ордун тапкан. Не успели полить, да, с водой проблема. В этом году вот сделали. Бул жылы тамчылатып сугарууга өткөн дыйкандар байкаларлык көбөйгөн. Маселен, былтыр 10 гектардай гана жер аталган ыкмада сугарылса, быйыл 600 гектарга чукул жерге тамчылатып сугаруу тутуму орнотулган. Белгилей кетсек, Жайыл районунда быйыл 2000 гектарга жакын аянтка жашылча өстүрүлгөн. Нурайым Бейшиналиева, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй. Парижде өтө турган Олимпиада оюндарына Кыргызстандын атынан спорттун 5 түрү боюнча 16 спортчу катышат. Бул тууралуу дене тарбия жана спорт департаментинен билдиришти. Маалыматка ылайык, алар спорттук күрөштүн грек-рим, эркин жана кыз келиндер түрлөрү, жеңил атлетика, сууда сүзүү, бокс жана дзюдо. Спортчулардын тизмеси: Жоломан Шаршенбеков, Алмантур Исмаилов, Акжол Махмудов, Үзүр Жусупбеков, Бекзат Алмазы уулу, Эрназар Ахматалиев, Аял Лазаров, Айсулу Тыныбекова, Айпери Медет кызы, Мерим Жуманазарова, Денис Петрашов, Сардана Трофимова, Мунарбек Сейтбек уулу, Эрлан Шеров, Куанычбек Айбек уулу, Елизавета Печорских. Өлкөнүн тоолуу аймактарында сел жүрүшү мүмкүн. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, 17-июлдан 22-июлга чейин күтүлүп жаткан туруксуз аба ырайына жана нөшөрлүү жаан чачынга байланыштуу республиканын тоолуу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүшү мүмкүн. Дарыяларда суунун деңгээли көтөрүлүшү күтүлөт.